Маршруткада жүргүнчүлөргө кол салган чөнтөкчүлөр Казак министри Кыргызстандагы майнинг фирма менен конкреттүү келишим жок дейт. Саясатчы Темирлан Султанбеков Курманкул Зулушевке кайрылды. Берүүдө ушул жана башка кабарларды айтып берем, амансызбы? Бишкекте номер 199-чу кичи автобуста жүргүнчүлөрдүн телефонун урдоого аракет кылышкан чөнтөкчүлөрдүн видеосу тарады. Кийин алар уурулугу билинип калганда маршруткадагы жүргүнчүлөргө бири бычак, экинчиси отвертка менен кол салышкан. Күбөлөрдүн айтымында окуя кечээ кечинде Медерова көчөсүндө болгон. Ленин райондук милициясы аталган видео боюнча териштирүү башталганын жакынкы аралыкта толук маалымат берүүнү убадалашты. Соцтук тармакта Бишкектеги көчөлөрдүн биринде эркек киши аялды сабап жаткан видео тараган. Көп өтпөй тасмадагы эркек киши менен аял милицияга жеткирилди. Алар 1987 жылы туулган эркек жана 1986 жылы туулган аял болгон. Милициянын маалыматы боюнча окуя Медеров менен Байтик Батыр көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Kaysi koca? Sovetski. Ayağım vuruyorduk betke betke. Dankı. Ирисун мадагы акча каражатын алып жаткан учурда Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалым болгондой, ал номер 31-чи абакта жаза мөөнөтүн өтөп жатып, соңку 6 ай бою шантаж жолу менен жабырлануучудан дайыма акча каражатын алып турган. Кармалган жаран УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Бишкектеги Мичурин менен Турузбековдун кесилишинде бадалдардын арасынан адамдын жансыз денеси табылды. Ал жерде бир нече күн жаткан. Жергиликтүү тургундар катуу сасык жыттанып, булагын издей башташып, акыры өлүктү табышкан. Андан кийин милиция кызматкерлерин чакырышкан. Аталган факты Бишкек шаарынын 1 май райондук ички иштер бөлүмүндө катталып, тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталды. Өлүмдүн себебин аныктоо үчүн соттук медициналык экспертиза дайындалды. Эркектин өздүгү такталды. Казакстандын энергетика министри Саткалиев азаттыктын казак кызматына Кыргызстандагы майнинг компанияларга электр энергияны сатылганы же сатылбаганы боюнча комментарий берди. Саткалиев кыска видео интервьюда Казакстанда электр энергияны түнкүсүн сыртка сатууга мүмкүнчүлүк бар экенин билдирген. Бирок казак министри кыргыз жергесинде жайгашкан майнинг компания менен түзүлүүчү келишимден кабары жоктугун тактады. Бул боюнча канча көлөм болот, кандай болот, деталдуу маалыматты тактоо үчүн мага убакыт керек. Башкача айтканда, биздин бирдиктүү сатып алуу компания менен сыртка чыгара ала турган электр энергиясынын көлөмү эмне гана аныктадык. Менин билишимче, азырынча конкреттүү келишимдер жок. Бирок жалпысынан мындай мүмкүнчүлүк бар экенин ырастайм жана энергетикалык ишканалардын деңгээлинде сүйлөшүү жүрүп жатышы мүмкүндүгүн айтып койгум келет. Июлдун аягында азаттык кеминде иштеп жаткан майнинг фирма боюнча иликтөө жарыялаган. Анда фирмага ээлик кылган Саларкоин Кыргызстандын энергетика системасынын 30 мегаватт электр кубатын ала турганы. Бул айрым райондордун бүтүндөй же теңинин керектөөсүнө жете турган электр энергиясы экенин тактаган. Бул жагдай Кыргызстандын энергетика системасында өзгөчө кырдаал жарыялаган маалда ишке ашып жатканы коомчулукта кызуу талкуу жараткан. Иликтөөгө президент Садыр Жапаров жооп берип, жаз жай мезгилинде өлкөдө электр энергиясы жетиштүү экенин, ал тургай ашып жатканын айткан. Ал ошол себептүү мамлекет майнинг фирмага электр жарыгын эң кымбат баа менен 1 киловатт саатын 5 сом 4 тыйындан сатып жатканын кошумчалаган. Мунун артынан эле энергетика министри Талайбек Ибраев кеминдеги майнинг фирма Кыргызстандын электр энергиясынан баш тартканын, жарыкты Казакстандан сатып алып жатканын билдирген.
Интернетте гана жүргүзүлгөн санариптик акча криптовалютаны өндүрүү майнинг деп аталат. Аны жүргүзгөн ишкерлер майнерлер, ишканалар майнинг фирма деп атка конгон. Майнинг кылуу үчүн мындай фирмаларга үзгүлтүксүз түрдө жана көп көлөмдө электр энергиясы керектелет. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Социал демократтар партиясынын лидери Темирлан Султанбеков 2019 жылдагы Койташ окуясы боюнча 1700 жабырлануучунун арызын кароо өтүнүчү менен башкы прокуратурага кайрылганын билдирди. Ал кайрылуунун текстин Facebook-тагы баракчасына жарыялап, башкы көзөмөл орган аны расмий каттоого алганын жазды. Кайрылууда Койташ окуясында 1700 адам өздөрүн жабырлануучу деп таануу боюнча 4 жыл мурун башкы прокуратурага кайрылып, эч кандай жооп болбогон айтылат. Султанбековдун кайрылуусу тууралуу азырынча башкы прокуратура маалымат бере элек. Койташ окуясына байланыштуу козголгон кылмыш ишин териштирүү Бишкектеги 1-май райондук сотунда жүрүүдө. Сот жараяны былтыр башталган. Кыргызстанды 2011 жана 2017 жылдары башкарган Алмазбек Атамбаев 2019 жылы Батыкаев иши боюнча Койташтагы үйүндө кармалып камакка алынган. Аны колго түшүрүү операциясында бир офицер каза болуп 175 адам жаракат алган. Койташ иши боюнча айыпталуучулар окуяга Сооронбай Жээнбековду күнөөлөп, аны сотко алып келүүнү талап кылып келишет. Президент Садыр Жапаров 8 августта Ысык Көл облусунун калктуу конуштарынын тургундарынын пляж аймактарына кирүү укугун камсыз кылуу жөнүндө жарлыгына өзгөртүү киргизди. Ага ылайык эми бардык жарандар Ысык Көлдөгү пляждык аймактарга эркин кире алат. Ушул жылдын май айында Садыр Жапаров 1 июлдан тартып негизинен Ысык Көлдүн тургундарынын пляждарга ээн эркин кирип чыгышы каралган жарлык чыгарган. Анда көл жээгиндеги тосмолордун баарын алуу каралган. Быйылкы жайкы сезондо айрым пансионаттар Кыргызстандын башка аймактардан келген эс алуучуларды пляждарга киргизбей, анын айынан чуу чыккан учурлар катталып жаткан. Калктуу конуштардын тургундары тоскоолдуксуз кирет деп турат. Бул бир. Экинчиден, санитарный норма боюнча биздин пансионатта өзүбүздүн эс алуучулар көп болгонго байланыштуу сырттан да көп келип, пистерибизди көтөрө албай сынып, жаракат алып, эс алуучулар андан сырткары канализацияларыбыз жарылып, туалеттерибизди көтөрө албай жатат. Ошол себептен могу мыйзам менен иштеп атабыз. Ысык Көл областынын калктуу конуштардын тургундарын тоскоолдуксуз киргизип, ошол менен иштеп атабыз. Эми ушул жерден бир суроо. Только көлдүктөр киргенге болот бул жерге. Ооба, э? Ооба. А башка жакта Чүй, Нарын, Талас киргенге болбойт, э? Алар үчүн эле жакты да тартып коюшуп. Алар үчүн эле. Эмнеге тартып коюшуп? Көлгө. Көлгө. Жок, президент указ чыкканда пансионаттын ортосунда тосмолорду алгылар деп. Мына алынды, алынды. Жөн эле алып коюп, киргизбегендер менен какая разница, жөн эле алып койгонуңар. Килейип, килейип балдар туруп алсаңар тосуп уялбайсыңарбы? Шүнүү эле. Быйыл 6 айдын ичинде чет өлкөдөн 297 кыргызстандыктын сөөгү алып келинди. Бул тууралуу эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги кабарлады. Тышкы иштер министрлигинин маалыматына караганда, былтыр бир жыл ичинде чет мамлекеттен 350 кыргызстандыктын сөөгү мекенине келген. Алардын 200-дөн ашууну Орусияда каза болгон. Ал эми 2021 жылы 540 адамдын сөөгү жүк 200 болуп алып келинген. Чүйдүн Новопокровка айылындагы 13-чү колониядагы Камчы Көлбаевдин туулган күнү белгиленди деген сүрөт боюнча териштирүү иштери жүрүп жатат. Бул тууралуу жаз аткаруу кызматынан билдиришти. Буга чейин Кактус медиа басылмасы 3-чү абакта Камчы Көлбаевдин туулган күнү белгиленип, жайылган дасторкон четинде отурган адамдардын футболкасында Крым төбөлдүн сүрөтү тартылганын, ага Нурбек Саид жана Арслан аттуу Крым чөйрөнүн адамдары катышканын жазып, сүрөтүн жарыялаган. Сүрөт социалдык тармактарда кызуу талкууга алынууда. Бүгүнкү күнгө алынган кабарлардын кыскача топтому ушулар болду. Көрүшкөнчө аман туруңуз.